Кайрылуумда дагы баса белгилеп айтып кетким келет. Ушул өз оюмду, мен өз оюмду таңуулабаймын коомго, бирок кеңеш иретинде ошол өз оюмду айтып кетким керек. Билесиздер, биздин коомубузда бүгүнкү күндө эрежесиз эр уруш деген бир спорттун түрү бар. Ошону менен биздин көптөгөн жаштарыбыз машыгышып, көптөгөн жаштарыбыз ушу эрежесиз эр уруш деген бул спорттун түрү турбайбы, ушу менен биз машыксам, атактуу, даңктуу болот турбайбы деп туура эмес ойлонушуп алган. Мен ачык айтышым керек: эрежесиз эр уруш, бой без правил деп коет го, ушуну Кыргызстанда өткөзүп, Кыргызстанда машыгууларды ушу менен токтотушубуз керек. Мунун бизге кереги жок. Эрежесиз эр урушта адамдар, жаш балдарыбыз айрыкча күчкө толгон, ошол мушташканга аракет кылган, эрежесиз эр урушууга аракет кылган балдарыбыздын көпчүлүгү азыр өздөрүңөр түшүнбөй атасыңар. Азыр мына 20 жашта, 25 жашта, 30 жаштагы жаш балдарсыңар, күчүңөр көп. Так, силер келечекти ойлогула. 40тан өткөндөн кийин, 50гө барганда баарыңар ошол мушташып жүрүп, майып болуп калып атасыңар. Көпчүлүгүңөрдүн жашоого туруксуз болуп калып атасыңар. Ошондуктан эрежесиз эр уруш дегенди биз токтотушубуз керек. Бул спорттун түрү деле эмес, бул мушташтын бир түрү. Спорттун түрү деген бул олимпиадалык спорттун түрлөрү бар. Күчүңөр барбы, ошол жака катышкыла, бокска катышкыла, күрөшкө катышкыла, дзюдого катышкыла, сууда сүзүүгө катышкыла, футболго катышкыла. Мына ошолорду катышкыла дагы, мамлекетибиздин туусун көтөргүлө, мамлекетибиздин, эли журтубуздун атак даңкын чыгаргыла. А биз болсо ошон үчүн кам көрөбүз, жардам беребиз силерге. Ошондуктан мен кайрылып кетер элем: бул эрежесиз эр уруш деген бир эле ошол спортсмендердин өздөрүнө зыянын тийгизбестен, бул келечек муунубузга зыян тийгизип атат, коомубуздун туура эмес тарапка өнүгүшүнө багыт берип атат.